коомчулукта парламентке ошондой эле депутаттарга сындар айтыла берет, мындан кийин да айтылат, айтылып дагы келген кээ бирлер иштеген жок деген катуу ойлор менен чыгып атат. Сиз кандай баа бересиз? Мына 6-чы чакырылыш эң чабал чакырылыш, 6-чы чакырылыш эң чабал болду деген сөздөр айтылып атат. Бундан мен тана албайм. Себеп дегенде 5-чи чакырылышта депутат болдум, 4-чү чакырылышта депутат болдум. Ал чакырылыштарга салыштырганда бир топ алсыз парламент болду. Чечкиндүүлөр жок деп айтыштан алысмын. Андайлар да арабызда бар, бирок азчылык. Көпчүлүк депутаттардын көпчүлүгү жакшы мындай кошоматчылык дейбизби, же өзүнүн бир жеке кызыкчылыгын дейбизби, ушулар менен эле алек болуп көп мезгилдерде жалпы элдик кызыкчылык, мамлекеттин кызыкчылыгы көп жерде эске алынбай жеке кызыкчылыктар ойноп кетип аткан убакыттар да жок эмес да. Парламенттин алсыз болуусуна кимдер күнөөлүү? Шайлоо системасы күнөөлүү. Жанагы шайлоо системасында эгер элдин тандоо укугун өзүнө кайтарып берген болсок, албетте кайрадан эле ошо эл жакшы өзүнүн өкүлдөрүн жөнөтмөк, ошолордон талап кылмак. А бул жерде эл дагы жооп бербейт. И партия дагы жооп бербейт. Партия айтат, бизди эл шайлады дейт. На самом деле чындыгында эл ал депутаттарды шайлаган жок. Ал түзүлгөн жанагы эң мындай амалдуу, мындай хитрый ход менен түзүлгөн системада бизде. Ал 2007 жылы АУИ көйгөй контрол кылган ошо ак жолду башканы, ошонун деле проектусумун ошол списокто түзүлгөн. Ошон менен 10-чу жылы толук өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк бар эле. Бирок алар да контрол кылгысы келишкен. Ошентип бул аябай бийликти жүргүзүүгө оңой мындай ылайыктуу система десек туура болот да. Аны эч ким өзгөрткүсү келбей атат да. Ошол жагып калган, өзү каалагандарын киргизип алып каалаганы менен кете бере турган. Арттагы алган добуштардын эсебинен алдындыкылар келип ала атышат. Бул деген мындай несправедливо да, бул адилетсиздик да.